Assalamu alaikum rahmatullohi va barakatuh. Акатаев Медер байкебиз келип, өз салымын кошуп, бул жерге дагы ошо краскасына жана башка жумуштарын кылып берейин деп атайын ниет коюп келген экен. Ушу жигитибизден Аллах ыраазы болсун. Өз жигитибиз садага биримдиктин кеңешинде менет кылып келет. Колунан келишинче жардам берип келет. Медер байке, комментарий бере кетпейсизби? Assalamu alaikum Ташкенбүрлүк жерлештер. Не дейбиз, ушу өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 50 лет аллеяны курулуп атканда көп эле болуп калды. Буюрса, жакын арада ушу сиздердин салган салымыңыздар менен буюрса бүтүп калат деген ниеттебиз. Андан сырткары да айтып кече турган нерсебиз, бул жерге эми ушуну Ташкенбүрлүк баягы Москвадагы иштеп жаткан, эгер баягындай тааныштарыңар болсо, же болбосо тууган урук, мындай колу бош болгон классташтар болобу, же достор болобу, кичине болсо дагы айтып койсоңуздар жакшы болмок. Не дегени, бул жерге не только финансы жактан гана жардам эмес, мындай физический жактан дагы жардамга муктажбыз да. Мындай крас эткени, мындай краскаларды кылабыз, буюрса мына буга чейинки мына краскаларды, краскасы жокторду көрүңүздөр, краскасы барды көрүңүздөр. Конечно, айырмасы бар. Ошого колуңуздарды суранабыз сиздерден. Келип, кичине болсо дагы кол сунуп кетиңиздер, Ташкенбүрлүк жерлештер. Рахмат. Мен да кошумчалай кетейин, мынакей. Өзү ар бир мен не то что Ташкенбүрлүкмүн, мен кыргызстандыкмын дегендер сөз бир патриотизмдик сезим болуш керек да, бардык эле жарандардачы. Тим более ушундай өзүбүздүн туулуп өскөн жерибизде бир ошол жакшы жумуштар элге, өзүбүздүн бала чакабызга, өзүбүздүн тууган уруктарыбызга, тааныштарыбызга бир пайда келип отурган жумуштарды сөзсүз түрдө кайдыгер карабай биргеликте чогуу бүтүрүп турсак аябай сонмот эле. Мен түшүндүрүп айткым келип атат. Бул жерде ушундай жакшы иштер болуп атат да, буйруз алхамдулилла. Анан элементарно муну айтып берейин да, бул ушу скамейканы эсли мен крастетпезем, Медер деген байкебиз крастетпезе, жана башкалар крастетпезе, ушул бойдон турат да, бир күнү чирип бузулат. Бунун бузулганына ким күнөөлүү? Биз өзүбүз. Башка бирөө келип туруп ушу скамейканы оңдопчу, крастетипчи, реставрация кылып бербейт да. Бул кимге керек? Бул бизге керек. Биздин шаарыбызга керек, шаарыбызда жашаган элдерибизге керек. Ошого ар бирибиз, ар бир патриот жигиттер көбүнчө өзүбүздүн шаарыбызга күйүнүшүбүз керек, колдон келишинче, ар жагынанчы. Анан ушундай нерселерди, элементарный нерселерди келип өзүбүз келе албасак да, хотя бы акелерибизди, үкөлөрүбүздү, достор, классташтарыбызды айтып, ушун жардам берип коелу деп сөзсүз түрдө келип жардам беришибиз керек. Антпесек в основном именно ушу Ташкенбүрдө жашаган, ушу райондо жашагандар сөзсүз түрдө келип баягы өз салымыбызды кошуп жардам бербесек бир аз кичине кайдыгерлик мамиле болгондой болуп калат да. Ошого колдон келсе ушундай жакшы иштерди колдон чыгарбай, ушундай элге пайдасы тийип отурган иштерди биргеликте кылып бүтүргөнгө аракет кылайлы. Мынакей, бул жер крастет койдулар, уже көркү башкача. Бул жерде уже барктала баштайт да, чем мына крастетилбеген скамейка карагандачы. Бул жердин уже азыр кичине болсо дагы көркүнө келип калды. Бул жерге отурсаң дагы кичине жагымдуу. Буну бусканы да жол бербейбиз да, жаңы эле экен дегендей болупчу. Антип тура берсе бир күнү турат да бирдемеси бузулат, бир күнү турат да тактасы чирий баштайт. Анан темири чирий баштайт. Анткени эч ким өз карабай көңүл урбогон айынан да. Ошого келгиле туугандар, бардыгыбыз биргеликте бир эле пример бул скамейкада, атак бул жакта бул жерде канча детский площадкаларды реставрация кылып, нар жагына жаңы курдук. Плафондорду кылып атабыз, олорун крастетип буйруза бүгүн полный светтерин уладык, жандырабыз. Бул жерлерин мындай полный асфальт кылган атабыз жолдорун. Бул бир ушул жигитке, же мага ушу айтып аткан, же тиги байкебизге, же башка
адамдарга эмес да, бул баардыгыбызга керектүү жер да. Бул жерде жүрсөк өзүбүздүн жүзүбүз, өзүбүздүн көркүбүз, өзүбүздүн шаарыбыздын көркү болот. Ошого биргеликте баардыгыбыз жапа тырмакта ушундай эл менен кылып аткан иштерди баарыбыз биргеликте кылайлы. Чогуу досторубузду да айтайлы, өлкөлөрүбүздү да айтайлы. Өзүбүз да келген аракет кылайлы. Хотя бы бир 20 мүнөттүк, 15 мүнөттүк ишке деле келип кылып койсок, өзүбүзгө эле жакшы кудай каласа. Ошол эң негизгиси бардык жагынан, туура жагынан түшүнүңүздөр. Туура кабыл алайлы бардыгыбыз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.